Всем привет! После затяжного Баарыңыздарга салам. Жайкы эс алуулардан кийин кайрадан сиздер менен инсан программасын улантуудабыз. Бүгүнкү берүүбүздүн коногу социалдык тармак боюнча мурдагы вице-премьер-министр, профессор, жогорку категориядагы врач, жеке клиникасынын негиздөөчүсү, кайраттуу акылдуу айкөл айым Асымбекова Гүлнара Уметовна. Тосуп алыңыздар. Кутман күнүңүз менен, Гүлнара Уметовна. Кутман күн. Сизди биздин берүүбүздө көргөнүмө абдан кубанычтамын. Сиздин фамилияңыздын өзү эле биздин өлкөдө бренд болуп кеткен. Сиз абдан белгилүү өзүнүн поликлиникасы, төрөтүүү, жасалма уруктандыруу лабораториясы бар клиниканын жетекчисисиз. Ушундай заманбап технологиялар менен жабдылган клиниканын ачуу идеясы кандайча жаралып калды эле? Биринчиден, клиниканы бренд деп айтканга бир аз кошула албайм. Анткени кийим кеченин, соода маркасынын бренди болот. А мен оорукананы чагылдырабын. Дал бүгүнкү берүүдө медициналык кызмат көрсөтүү менен оорукананы көп чаташтыргандар үчүн так маалымат беребиз деген ниетим бар. Ал эми идеянын жаралышы боюнча айтсак, дароо эле жеке оорукана ачуу ою болгон жок. Жумуш которуп, бул жака келгенден кийин мамлекеттик мекемелерде орун жок, болочок профессор катары жумушсуз көчөдө калгандыктан, муктаждыктан улам ушундай кадамдар болгон. Аргасыздыктын чарасыбы? Бул жумуш орнуңду табуу үчүн жумуш издөө эле. Башында кесибиңди сактап калуунун баскычы катары болгон. Айтыңызчы, сиз кандайча врач болуп калдыңыз? Же бул кесипти тандооңузга ата-энеңиздин таасири барбы? Билесизби, азыр балдарды эркин тарбиялайбыз. Алардын өз тандоосуна мүмкүнчүлүк беребиз. Алар келечекте ким болгусу келсе өздөрү тандайт, туурабы? Азыркы күнгө кандайча жетиштик билбейм. А мен ата-энемдин өзгөчө, апамдын каалоосун өтө оор кабыл алгам. Апам, менин 2 кызым бар. Мен алардын тагдырынын оңдуу болуусун каалайм. Өздөрүн дарылап, өздөрүнө өздөрү карап, бир гана медицина менен тыгыз байланышта болуп, келечекте врач болушса деген апамдын максаты эле. Караңызчы, апамдын каалоосу. Эжем врач болорун кичинекейинен билер эле. А мен акыркы мүнөттөргө чейин каршы болгом. Сиз тандаган адистик аялдардын жана балдардын жоопкерчилигин алуу өтө чоң жумуш. Сиз башынан эле акушер-гинеколог болууну кааладыңыз беле? Мен окуп жүргөндө акушердик тууралуу ойлонгон эмесмин. Бирок Жумаш Мамытовна, Зини Ибраевна деген акушерликтен берген окутуучуларыбыз абдан кызыктуу, абдан сонун кружокторубуз бар, келгиле деп айтышчу. Акушерликтин позициясы ушундай эле. Амага жандандыруу жана экстремалдык медицина аябай жагуучу. Жандандыруудан кийин, о Кудай, кантип врач болуп иштейм деп ойлочумун. Анда атам, мен сени мыкты физиотерапевт катары көрүп жатам деп айтат. Ата, мен мединститутты бүтүп, жөн гана физиотерапевт болуп иштемек белем. Мен адамдарды куткарышым керек деймин. Физиотерапевттин жумушу анда оңой көрүнгөн. Билбейм, качан акушерликти тандап алгандан бери кыйын, өтө оор, түйшүктүү, абдан жоопкерчиликтүү. Ошого карабастан 40 жылдан ашык убакыт ушул тармакта иштеп, бир мүнөт да ушул кесипке бекер келиптирмин деп өкүнбөймүн. А сиздин ата-энеңиз кайсы тармактан эле? Чындыгында ата-энеден абдан жолдуу болдум. Мен аларга чексиз ыраазымын. Мен бүгүн эмне ийгиликтерге жетишсем, алардын баары ата-энемдин эмгеги. Атам саясатчы, уюштуруучу болгон. Кесиби зоотехник, айыл чарба институтун бүтүргөн. Окуусун бүткөндөн кийин эң жакшы совхоздун жаш директору, райком партиянын катчысы болуп эмгектенген. СССРдин жогорку советинин бир нече жолку депутаты болуп шайланган. Өлкөбүз үчүн өтө көп маанилүү иштерди жасап, артында дагы канчалаган жасалган иштерин калтырып кетти. Апам өзгөчө, ченемсиз мыкты жан эле.
эки жогорку билими менен үй бүлөсүнө кам көрүп, үйдүн кутун сактап, баарыбызга шарт түзүп берген. Өмүрлүк жарына да кам көрүп, балдарын мектепке узатып, бүтүндөй үй бүлөгө болгон мамилеси, жоопкерчилиги башкача эле. Кыргыздын үй бүлөсүндө сөзсүз түрдө алыс жакын туугандардын балдары шаарга окуганы келет. Алардын баарына кам көрчү. Ошол эле учурда балдарды окуганга да, эмгектенгенге да мажбурлайт эле. Бул албетте чоң жетишкендик. Менин чоң агам да өзгөчө жан эле. Тилекке каршы азыр арабызда жок. Эсимде, бала кезимде эжем экөө кандай окушканы, эмгектенишкени эсимде турат. Анда сиз үй бүлөдүн эң кичүүсү белеңиз. Мен ортончусумун. Агам арабызда жок. Эжем Бакулев институтунда эмгектенет. Профессор, кардиолог, врач. Азыр Москвада турат. Менден кийин эки иним бар. Чоң үй бүлө экенсиздер. Ошол учурларда эң мыкты билимди Москвадан алыш керек деген ата-энемдин түшүнүгү болгон. Чоң агам Тимирязев академиясын бүтүрүп, ошол жактан илим жактап келген. А биз эжем экөөбүз ушул жерден мединституту бүтүргөнбүз. Ошентсе да аспирантураны Москвадан аяктадык. Канчалык оор болгондугуна карабастан, өз балдарына жакшы билим берүүгө ата-энем болгон күчүн жумшаган. Мен жашоомдо ар бир баштаган иштин аягы болорун, ар бир эмгектин сыйланаарын көрдүм. Ар бир иштин жыйынтыгында эң мыкты көрсөткүч болот. Менин коомдон өз ордумду табуум дал ушул кайра куруу жылдарына туш келди. Ал учурда ар ким өзү үчүн жашап, кесиптерин өзгөртүп жатышкан. Ооба, өзгөчө медицина тармагы аябай суугундай түшкөн. Албетте, абдан төмөндөп кеткен. Көпчүлүгү кесиптерин таштап, соодагер болуп кетишти. Көпчүлүгү кесиптеринен баш тартышты. Такыр эле медицинанын кереги жок сыяктуу кыйын кырдаалда ата-энем эмне болду? Сен жумуш таппай жатасыңбы? Окугун. Азыр өлкөдө системалардын бийлик алмашуусунда сен эч нерсе кыла албайсың. Булардын баары токтойт. Баардык нерсенин аягы болот. Булардын баары убактылуу. Сен бирден бир окуп, билимиңди дагы жогорулата бергин дешти. Мен бул жумуштан, мени курчаган чөйрөдөн балдарыма, жолдошума, деги эле үй бүлөмө, өзүмө ыңгайлуулукту көрдүм. Ошондо сиз ушул жерден мединститутту бүттүңүз. Андан кийин Москвадан аспирантураны аяктап, докторлугуңузду жактап келип, анан үй бүлө курдуңузбу? Менин билишимче, сиздин жолдошуңуз да врач-кардиолог, Ооба, кардиохирург. Сиздер ушул жерден тааныштыңыздарбы? Же ушул жактанбы? Мен Москвада докторантурада абдан таанымал жатаканалардын биринде кыргыз жигит менен таанышканмын. Ал кардиохирург, докторлугун жактаган, профессор. Ал Москвада абдан укмуштай операцияларды жасаган. Биз ошол жактан баш коштук. Балдарыбыз Москвада төрөлдү. Эки уулубуз бар. Анда сиздер Москвада үй бүлө күтүп, балалуу болуп, окуп, докторантураны аяктап, абдан жакшы орунучу калган экенсиздер да. Анан эмнеге келе бердиңиздер? Билесизби, көп нерсе кайненем жана кичүү балама байланыштуу үй бүлөлүк шартка жараша болду. Анан дагы эң мыкты илимий жетекчи мүчө корреспондент Екатерина Михайловна Вихляева мындай деди: сен илимдин доктору, профессорсуң. Сережа профессор, силерде баары бар. Москвада жашаган ыңгайлуу. Бирок мен бир нерсени айтып коеюн. Билесиңби, өз өлкөңдө 1 жыл жок болсоң, жашооңду 2 жылдык өмүрүңдү жоготконго барабар. Бул 2 кадам артка дегенди түшүндүрөт. Эгер мыкты сунуштар болсо, Москвада каласыңбы? Таң калыштуусу,
бүгүнкү күнгө чейин ушул сөздөр кулагыма жаңырып турат. Ошол сөздөр сизге абдан катуу таасир эткен го. Өз өлкөмдө кыйынчылыктар болгондо, башка өлкөдө, Москвада өткөн күндөрүмө салыштырып, канчалык оор экенин сездим. Өмүрүмдүн бул бөлүгүн өз өлкөмдө жок күндөрүмдү толуктоо катары кабыл алам. Мына ушул боштукту 10 жылдап, 20 жылдап толтуруп келем. Мына эми өз үйүмдө деп айтсам жарашат. Өлкөм үчүн эмнени кааласам, эмне колумдан келсе, баарын жасап келе жатам. Караңызчы, 20 жыл болуптур. Албетте, бул мен үчүн жаза болду. Ооба, сиз кыйроодон кийин бутка туруу кыйын учурга туш келипсиз. Көпчүлүк бир ишти баштап ачышы мүмкүн, бирок ошону иштетип кармап калуу өтө оор. Сиз абдан кайраттуу жан экенсиз. Мындай ишти ачканда ошол иш менен жашаш керек да. Балдарыңызга аз убакыт бөлүнүп калды го. Бул нерсеге жолдошуңуз кандай карады? Деги эле үй бүлөгүңүз кандай кабыл алды? Ийгиликтер, карьера, клиника тууралуу сүйлөшкөнүбүздө, анын баары менин жеке ийгилигимдей сезилип кетти. Бул ийгилик менин жолдошумдун, менин үй бүлөмдүн, менин жакындарымдын, деги эле мени курчаган чөйрөмдөгүлөрдүн ийгилиги. Капыстан эле сен абдан күчтүү, эрктүү боло калбайсың да. Анткени менин жолдошум колдоочум болуп, менин жанымда эле. Ал айтар эле, эч нерсе эмес, жетишебиз, жалгыз эмессиң деп. Карьера жасайсыңбы, же жаңы жумуш баштайсыңбы? Ал деген өзүнчө процесс. А биз үй бүлөбүздү камсыздоо үчүн, балдарды тарбиялап чоңойтуп, аларга мыкты билим берүү үчүн иштегенбиз. Мен 5 кабаттуу имарат салып, клиника түптөп, кошумча лаборатория ачабыз деп максат койгон эмесмин. Мен үй бүлөмдү камсыздоо үчүн гана жан алым калбай иштегенмин. Ооба, мени колдогон дагы бир адам кайненем болгон. Кайнене деген сөз мага көп жага бербейт, орой угулат. Ошол апам өтө мыкты аял болгон. Биринчи кезекте да. Албетте, эгер ал адам болбосо мен жумушта суткалап жүрмөк эмесмин. Менин балдарым кичинекей болчу. Ал бардык жоопкерчиликти өз мойнуна алды. Биздин балдарды, өзүнүн балдарын, неберелерин тарбиялап чоңойтtu. Биздин сүйүктүү апабыз Мария Никитчина кенедей кезинде 16 жашында Россиядан келип, Токтогулга, Кыргызга турмушка чыккан экен. Апабыз 5 уулу төрөп, аларды мыкты билим тарбия берип, алардын алды Россиядагы Баумов институтунан билим алып, көрүнүктүү инсандардан болушкан. Эң кичүүсү менин жолдошум Сергей Кожомжарович Чыналиев. Менин балдарымды да апам тарбиялады. Менин улуу уулум номер 61 мектепти ийгиликтүү аяктаган соң, Англиядан 10-11 класста аяктаган. Ал жакта магистратураны абдан ийгиликтүү аяктап, азыр докторантурада билим алып жатат. А кичүү уулум КРСУнун мед факультетинде 3 жыл окуп, андан соң Англиянын Сари университетинин биомедицинасына тапшырган. Быйыл молекулярдык генетика боюнча бакалаврды аяктап жаткан. Ага да бионетарный генетика лабораториясынан жумуш сунушталып, ал жакта иштеп калды. Мен балдарыма болгон ыңгайлуу шарт түзүп бердим. Негизги күч апамда болду. Аларды таңкы 5те тургузуп, мектепке жөнөтүп, андан соң музыкалык мектепке алып барып, андан кийин көркөм мектепке алып баруучу. Кечинде саат 9:00-дө жарыкты өчүрүп, эч нерсе билбейм, уктагыла дей турган. Караңызчы, кандай сонун камкордук. А мен болсо буларга шарт түзүп, бардык нерсе менен камсыз кылуу үчүн суткалап иштечүмүн. Ооба, үй бүлөм жакшы жашады. Бирок анын баарын мен жалгыз жасай алмак эмесмин. Биздин жашообузда менин ата-энем да мыкты турмуштук сабактарды берген. Менин апам улуу уулубуз төрөлгөндө Москвага келген, жардам бергени. Анан күндөрдүн бир күнүндө мен экинчи жума катары менен иштеп жатам клиникада.
кабыл алууда бир күнү дежурстводо анан аябай чарчап кеч келсем, апам жолдошум менен абдан олуттуу аңгемелешип жатышыптыр. Апам айтат: Сережа, мына мен келгенден бери көрүп жатам, кер жууганга деле, тамак жасаганыңа деле жардам берип жатасың. Мен сенден суранам, балам, андай кылба. Биздин үй бүлөдө мындай нерсе жок. Болгон эмес. Ал үй бүлө күткөндү каалады беле? Бала төрөгөндү каалады беле? Анан эмне болду? Болду. Кирди өзү жуусун, тамакты өзү даярдасын. Муну сиздин апаңыз айта жаттыбы? Ооба, менин апам күйөө баласына үйрөтүп жатат. Ал өзү ушундай жашоону каалады беле? Жөн кой, өзү тамак жасасын. Эртең менен саат 6-га жумушка барабы? Таңкы 5-те туруп даярдасын. Ал үй бүлөнү, илимди, докторлукту каалады беле? Демек баарын бирдей алып кетсин. Эгер жетишпесе, дем алыш күнү баарын жасап салсын. Ал апамдын айтканын бүгүнкү күнгө чейин аткарып келе жатат. Бул сонунда биз ушундай тарбияда өстүк да. Негизи адам турмушундагы кездешүүчү түйшүктү, кыйынчылыкты кандай көтөрөт, кандай кабыл алат, бул ошого байланыштуу болот экен. Бардык нерсени мажбурлоосуз, эч кандай трагедиясыз туура кабыл алуу керек. Бардык нерсени чын дилиңден жасоо зарыл. Менин угушума караганда, сиздер окуган учурда сиздердин окутуучуларыңыз Москвадан келген, ар жактардан келген еврейлер болгон экен. Ошол учурда мединститут эң мыкты бирден бир медициналык жогору окуу жайлардан деп укканмын. Мына жогорудагы мыкты окутуучулар эмгектенишкен. Азыркы күндө сиздин клиникага адистерди кабыл алганыңыздарда сиздердин учурдагы жогорку квалификациялык адистер менен азыркы жаш муундун билим деңгээлдеги айырмачылыктарын сезип турасызбы? Чындыгында биздин муун абдан жолдуу экенбиз. Акыркылардан болуп эң улуу инсандардан билим алып калдык. Азыркы муунга бизге берилген билимдин берилбей калганы албетте өкүнүчтүү. Менимче бул негизги көйгөй эмес. Бирөөлөрдү күнөөлөш да кыйын. Биз баалабаган менен медицинага абдан көп күч жумшап, өтө көп салым кошуу керек. Адамдын талыкпай билим алуусу, аны өнүктүрүүсү, күнүмдүк жумушу, ар күн сайын тажрыйба топтоосу ошол адамды эң сонун ийгиликтерге жетелейт. Азыркы учурда бардык нерсе жеткиликтүү, компьютер, башка клиникалар менен онлайн байланыштар, ар түрдүү лекциялар, мына ушулардын баары замандын талабы. Биздин учурда булар болгон эмес да. Чындыгында эле, кантип бардык жабдуулары менен клиника ачып калдыңыз? Анын артынан эле лаборатория, азыркы күндө поликлиника ачылды. Булардын баарына абдан көп финансы каражаттар керек да. Өз каалоом менен жумуштан кетүү үчүн арыз жазуу өтө маанилүү болуп, менин өлкөм менден баш тарткан. Менин ал жерден кеткеним мен үчүн оор сокку болду. Мен бир гана төрөттү кабыл алганды гана билем деп жатам. Мына ушундай жагдайда профессор көчөдө калганда бизнесмен сиз жөн гана олтуруп элдерди кабыл аласыз. А биз сизге төлөп беребиз. Биз мына ушундан пайда табабыз. Тигилердин сунушу. Ооба. Булар жөн гана консерва алып саткан бизнесмендер. Биз сизге кабинет ачып берели дешти. Эми элестетсеңиз, 30 жылдык алган билими менен бизнестен такыр түшүнүгү жок адамдын жумушсуз калышын. Албетте, үй бүлөң, 2 балаң турса, барам иштейм, консультация берем дейсиң да. Медиктер менен иштешкен ар бир эле өнөктөштөрдө маселе жаралбай койбойт. Анткени бир кресло сатып алып коюп койгон менен эле иш бүтпөйт да. Ошондуктан ооруканага өтө көп чыгым талап кылынат. Ошентип аягында алар менен иштешпей калдыңыз го, Ооба. Алар азырда эч нерсе болбой турганын түшүнүштү.
мен мунун баарын өзүм ачып иштетүүм керек экендигин түшүндүм. 4-жылы казакстандык өнөктөштөр инвестор болуп, ошолордун жардамы менен лаборатория ачтык. Бул социалдык лаборатория 30-40% арзан болуп, бизге жолдомо берген врачтарга бонус төлөнөт. Бул лабораторияда талапка ылайык анализдер алынат. Ушул жылдан баштап генотипирование боюнча изилдөөлөргө жол ачалы деп пландап жатабыз. Жакынкы жылдарда калкыбызга ушул изилдөөнү, генотипированияны сунуштайбыз. Боюнда болгонду пландоо боюнча бир нече изилдөөлөр бар. Эгер ата энесинин же чоң ата чоң энесинин онкологиялык оорусу бар болсо, генетикалык жактан ал канчалык деңгээлде жайгашканын такташ керек. Ошондой эле инфаркт, миокард жана ишемикалык оорулардын генотипированиясын бүт дүйнө жүзү жасап жатышат. Азыр бизге Россиялык лаборатория бизге ушул изилдөөнү сунуштап жатат. Демек, алдын ала генетикалык аныктамасын билгенден кийин түрдүү ооруларды эскертүүгө болорун айтып жатасызбы? Ооба. Айрым турмуштук шарттарда оорулар өнүгөт. Эгерде жашоо образы, тамактануусу бир калыпта болсо, балким ал оорулар козголбойт. Сиздин клиникаңызды алкагандар абдан көп. Ошондой эле сындагандар да жок эмес. Клиникаңыздын дарегине карата антирекламага кандай карайсыз? Мен сиз менен баарлашымды баштаганда эле айттым эле. Биз медициналык кызмат көрсөтпөйбүз, биз медициналык жардам беребиз деп. Биз өз тапшырмаларыбызды так аткарабыз. Тилекке каршы балдар каза болуп калган сыяктуу көйгөйлөр кезигет. Бирок ага биздин күчүбүз жетпей калат. Биз аңгемелешүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Бирок биз кимге айтабыз? 400 грамм баланын абалы тууралуу. Эч кимге, туугандарына да чыга албайбыз. Ооба, аңгемелешүүгө мүмкүн эмес да. Албетте, эгерде сен врач болсоң, ушундай окуяны кантип айтасың? Бул деген антиреклама, же реклама кандай айтса болот? Бизде мындай кырдаалдар көбүнчө эмоциялар менен коштолот. Эмне үчүн мен азыр прессанын алдында бардык суроолорго жооп беришим керек? Мен кантип түшүндүрөм, ал адам өзү оорукчал болчу деп. А балким биздин жоопторубуз пациентибиздин абалын ордотуп салуусу ыктымал. Ал учурда биз күнөөлүүбүз деген биз үчүн алда канча жеңилирээк болот. А биз бул нерсени туура кабыл алабыз. Бул нерсе өзүбүздө калат. Балким жылдап бизде кала берет. Бул биздин милдетибиз. Биз ал пациентке чын дилибизден жардам бердик. Биз анын аман калуусу үчүн, ден соолугу үчүн күрөштүк. Анан эмне үчүн өзүбүздүн ар түрдүү комментарийлер менен аны чүнчүтүшүбүз керек? Ооба, бул биз үчүн минус. Өзү деги эле сиздерде врачтардын тарабынан катачылыктар жана кокусуттар болобу? Сиз туура айтасыз. Баарын идеально деп айтуу мүмкүн эмес. Андай болбойт. Бул мыйзам. Сиз абдан жакшы айттыңыз. Кокустуктардын трагедиясы өз учурунда кароодон өтпөгөндүктөн мыйзам ченемдүү көрүнүш. Негизги көйгөйдүн себеби учурунда кайрылбагандыктан. Энелердин өлүмү дайыма түнкү учурларда же майрам, дем алыш күндөрү боло турганы тастыкталган. Түшүнсөңүз, бул жөн эле эмес, бул чоң көйгөй. Өзгөчө бул жеке менчик клиникаларда кездешет го деп айтышат. Эгерде биздин мекемеде эне өлүмү катталган болсо, мен бүгүн сиздин берүүңүзгө келип интервью бермек эмесмин. Эгер ал бизде катталса, биздин лицензиябызды алып коюшмак. 1-2 саат жыйналганга убакыт аласың, анан жабасың. Эне өлүмүнүн катталышы жеке менчик мекемелер үчүн бүттү деген сөз. Жапкандан башка арга жок. Биз ошондуктан ушундай окуяларды болтурбоо үчүн дыкаттык менен иштейбиз. Демек 20 жыл аралыгында сиздерде бир да катталган эмеспи? Эне өлүмү болгон эмес. Акыркы жылдары экстракорпоралдык жол менен сиздер көптөгөн үй бүлөлөрдүн көйгөйүн чечип жатасыздар. Анын жыйынтыгы эмнеге байланыштуу болот өзү? Бул процедуранын баасы аябай эле чоң. Менин жеке угушума караганда кымбат баалуу процедуралардын бири бул. Бул албетте биринчи кезекте аялдын курагына жараша болот.
35 жашка чейин ийгиликтүү процедура, демек мекеме үчүн адамдардын санына карап жеткиликтүү жана арзан болот. Сиздердин клиникаңыздарда канча турат? Бизде 150 000 сом турат. Аялдар ошол клетканы алуу үчүн ала турган дарыларды кошпогондо. Сиз абдан кымбат баалуу медициналык жабдуулар бар дедиңиз. Ошол экого байланыштуу. Алар менен процедураны жасоо үчүн врачтарда тажрыйбаны кайдан алышат? 10 жыл мурда Россиялык институттар менен кызматташып баштаганбыз. Биз Швейцариядан, Европадан адистерди даярдап баштаганбыз. Бул ишти Турция менен иштеген абдан чакты. Алгач репродуктивдик эмбриологдорду Анкарадан даярдаганбыз. Алар бизге келип бул жерден процедураларды жасашкан. Биздин аябай лабораторияны бутуна тургузуп, ишке киргизүүдө узак мөөнөттүү кызматташтыгыбыз Турциядагы өнөктөш досторубуз менен болду. Биз качанкы бир этаптардан бүгүнкү күнгө чейин жасаган иштерибизди бүгүн Казакстан, Россия жасап жатат. Биз качандыр бир Европада кабыл алынган нерселерди биз бүгүн кабыл алып жатабыз. 10 жылдан бери ушулар менен алекпиз. Албетте, жыйынтыгын берип жатат, бирок бул кымбатыраак. Өзү дегеле бул процедурага көп кайрылышабы? Билесизби, аябай көп кайрылышат. Биз бул процедураны абдан көп жасайбыз. Бирок алардын баары эле ал тууралуу ачык айтканга даяр эмес. Алар бүгүнкү күнгө чейин балдарына терс таасири тийбесин деп чоочулашат. Биздин биринчи адамдарда жасатышкан. Балдары бар бүгүнкү күндө. Өтө көп көрүнүктүү адамдар ушундай жол менен бала алуу болушкан. Бирок алар айтышпайт. Албетте, бул алардын укугу. Гүлнар Уметовна, сиз 10 жыл мурда социалдык иштер боюнча вице-премьер-министр болуп турдуңуз. Ушул системанын ичинен биле турган адамсыз. Айтыңызчы, көпчүлүк жаштарга орун бериш керек. Алар жаңы жаңылыктарды жаратат дешет. Же сиздердин мундун бай тажрыйбасы мыкты жыйынтык берет деп ойлойсузбу? Менимче сиз философиялык суроо берип жатасыз. Жогорку билимдүү алдыңкы көз караштагы жаштар эң сонун. Мен жаштар менен иштегенди аябай жактырам. Саясатта процесс учурунда кездешүүчү кээ бир учурлар бар. Менин түшүнүгүмдө өзүнө ишенген, алдыга умтулган, алдыңкы көз караштагы жаштар билимдүү деп ойлочумун. Тескерисинче, билими жетишсиздер аябай өзүнө ишене турганына ынандым. Бул албетте парадокс. Мен абдан көп байкадым. Билими жетишсиздер өздөрүнө өтө каттуу ишенишет экен. Ал эми өтө билимдүү, интеллигенттүү адамдар өздөрүнө азыраак ишенишет. Анткени алар баарын таразага салып, салыштыруу менен карашат. Караңызчы, тилекке каршы ушундай жагдайлар бар. Бирок бир чечим кабыл алуу үчүн эң негизгиси билим керек да. Адам билимди 10 жылдап, күн сайын алат. Ошентсе да тажрыйбанын мааниси чоң. Тажрыйба бул табылга. Акылмандыктын тажрыйбасын көрмөксөнгө салуу мүмкүн эмес. Негизги экөөнүн ортосунда ширелишкен биримдик болуш керек. Жаштар тажрыйбалууларды урматтап, улуулар жаштарды колдоп туруусу зарыл. Алар бирге иш алып барганда гана көрө албастыктар жоюлуп, алдыга жылуулар байкалат. Жаштар улуулардын иш тажрыйбаларын четке кагып, жок кылып сала албайт. Акылман насаатчың болсо, ал сени коргойт, алдыга жол көрсөтөт, үйрөтөт. Акылман, тажрыйбалуу, нарктуу адамдардан баш тартууга болбойт. Азыркы учурда өзүнүн үстүнөн иштөө аябай жайылтылды. Элдер психотерапевттерге, психологдорго көп кайрыла башташты. Бул жакшы көрүнүшпү сиздин оюңузча? Ушул өңүттө көп окуй башташты. Буга сиз кандай көз караштасыз? Билесизби? Акыркы күндөргө чейин эле психология багытында медиктер, мугалимдер иштеп келишкен. Конфликттер менен психотерапевттер иш алып барган.
негизи ар бир врач, ар бир адам ушундай болуусу керек. Кароо учурунда эшиктен кирген ар бир пациентти кунт коюп угуп, жыйынтыгында дартын аныкташ керек. Андан соң психологдун, социологдун жардамына көрсөтмө берет. Кырдаалды туура түшүнүп жардам бериш керек. Алар жүрүм-турум нормаларды үйрөтүүсүз абзел. Өзүңдү өзүң түшүнүүң, өзүңдү туура алып жүрүүңүз бул сонун нерсе эмеспи? Кайсы бир учурларда ушул нерселер мынчалык жайылтылбаса, азыр коомдун талабы өсүүдө. Жетекчи өз мекемесине, алардын иш билгилигине, коллектив менен болгон мамилесине карата кантип тандаш керек? Мекеменин ийгилиги ким? Кантип иштеп жатат? Дал ушуга байланыштуу эмеспи? А эгер ушул нерсени жетекчи өзү түзүп, камсыз кыла албаса, албетте ал атайын адиске кайрылат. Бул абдан сонун мүмкүнчүлүк. Биз азыркы кезде ар бир бала бакчада, ар бир мектепте, мекемелердин баарында эле психологдор бар. Мурда ушул миссияны мугалимдер, врачтар аткара турган. Азыр бул мүмкүнчүлүктөр жогоруда айтылган жагдайда кеңири пайдаланылып жатат. Сиз өзүңүздүн сурооңузда чектөөлөр тууралуу айтып кеттиңиз. Азыр баары эркиндикти каалашат. Аялбы, эркекпи, баары менин эркиндигим, менин территориям дешет. Бул меники. Бул нерсе баарына эле жараша бербейт деп дайыма ойлоном. Баары эле бул мүмкүнчүлүктү туура кабыл алышпайт. Эркиндик бул кандайдыр бир белек да. Ансыз кантип ийгилик жаралат? Ийгиликтин өзү да белек. Аны да туура үйрөнүп, туура кабыл алыш керек. Эгер сен ошол ийгиликти туура кабыл ала албасаң, же жарата албасаң, анда психология жардам берет. Анда көңүлсүз турмуштун ордуна жайдары адамдардын катары көбөйөт. Ар бир адам өзүнүн ар бир жашаган күнүн баалай билсе, ушунун өзү ийгилик. Дагы айтыңызчы, азыркы учурларда эч кандай психологиялык билими жок, элди башкарып жаткан коучер же лидерлердин ой пикирине сиз кандай көз караштасыз? Жалпы массаны башкарып жатса, албетте, алар азаматтар. Алар абдан мыкты психологдор. Алар демек биринчи кезекте кантип аудиторияны башкарууну билишет. Эмне үчүн болбойт? Бул абдан үйрөнө турган нерсе. Бизди курчаган чөйрөнүн бардык жакшы жактарынан сабак алышыбыз керек. Кимдир бирөөнүн ийгилигин сындап, талкуулабай кабыл алганыбыз жакшы жөрөлгө. Демек сиздин оюңузча бул жакшы көрүнүш. Гүлнар Аметовна, аялдардын эмансипациясына сиз кандай көз караштасыз? Эмансипация дегендин өзү эмне? Башкача чач жасалгасын жасап, өзгөчө көрүнүүбү, же билимин жогорулатуубу? Ооба, көбүрөөк укук, көбүрөөк эркиндик. Аял эркин болуп, табышкер болуп, үй бүлөнүн башында туруп, бул жашоодогу ордун аныктап жатабы? Ар түрдүү аныктамалар айтылат. Турмуш мажбурлады да аялдын күчтүү болуусун, эркек менен ордун алмашуусун, анан айла жоктон табышкер болуп чыга келишти. Эгерде ал аял өзүнүн, күйөөсүнүн, үй бүлөсүнүн кадырын түшүрбөсө, бул миссияны аркалай алса, эгер ал эркектин да жүгүн мойнуна алып, экөөнү тең аткара алам десе, эң сонун. Ал бардык жоопкерчиликти жеке өзүнө алып, үй бүлөсүнө, балдарына, жеке өзүнө бөлүнүүчү убакытты жана эркиндикти чектеп алат. Эгерде ал мага ушул керек десе, анда өзү чечет. Ал аял биз айтканды жасабайт. Ал дайыма убактысы жоктугун, бош эмес экендигин айтат. Ошондуктан эркиндикти туура кабыл алыш керек. Мен оюмча, эгер күчтүү адам болсо, бир убакытта эле ишкердигинде ийгиликтүү алып кетип, жана үй бүлөсүндө да жетирсе болот. Ушинтсе да сөзсүз бир жагы аксайт болуш керек. Сиз кандай ойлойсуз? Менимче дал ушундай кыйынчылыктарды жеңүү үчүн
алардын жашоодо туу туткан адамдары болсо, ошол адамдын жашап өткөн тагдырын үлгү катары алышса деп аракет кылып жатпайбызбы? Кандай эрежелерди карманды? Ушулардын баары алар үчүн маанилүү болуш керек. Балким сиз мени менен макул эместирсиз, бирок мен бул тууралуу бир аз башкачараак өз оюмду айткым келип жатат. Мен үйдө олтурган аялды ал эне сен бактылуусуң деп айтар элем. Канчалаган үй бүлөсү жок аялдар бар. Сиз айтып жатасыз, ал аялдын балдары да бар. Өтө ийгиликтүү айым деп. Канчалаган үй бүлөлөр жана аялдар мындай нерселерден куржалак калышкан. Бул жашоодо анын бар болгону жана ден соолугунун чың болгону чоң бакыт экендигин биз талыкпай айтышыбыз керек. Анткени канчалаган адамдар айыккыс дарттын кесепетинен көз жумуп жатышат. Караңызчы, биз баарыбыз ар бир аялдын, ар бир адамдын жүрөгүнө бул жашоодо абдан ийгиликтүү экендигин, алардын ар бир кадамын жеткиришибиз зарыл. Менимче ушунун өзү дал психологдордун жумушу. Чоң чөйрөдө анын жашоосу абдан ийгиликтүү деп айта беребиз. Ал анын жеке жашоосу. Эч ким аны ага даярдап жасап берген жок. Анын өзүнүн жашоосунда ар түрдүү кыйынчылыктары, кубанычтары, тоскоолдуктары, ийгиликтери болду. Мына ушул жолдун баарын баштан кечирип, басып өтүп, бүгүнкү эл суктанган даражага жетти. Элестетиңиз, бул адам кайсы бир бийиктиктерди багынтуу үчүн тоскоолдуктарды өзү ойлоп табат. Эгер ийгиликке жетүү ниети болбосо, анда андай тоскоолдуктар да болмок эмес. Бул кыз канчалаган адамдар жете албаган бактылуу үй бүлө курду. Кандай бактылуу, ийгиликтүү кыз. Мунун өзү керемет да. Анда эмесе менин акыркы суроом, келечекте врач болгусу келген жаштарга кандай кеңеш берер элиңиз? Бул тема айтып түгүт алгыс түбөлүктүү тема. Албетте, өз оюмду айта берейин. Врач болуу үчүн абдан көпкө чейин окуш керек. Медициналык окуу жайлардын окуусу оор. Мектептегидей күндө окуш керек, күндө сабак даярдаш керек, сабак калтырбаш керек. Башкача айтканда, эгер сен эң жөнөкөй адамдардын өмүрү сенин колуңда экенин түшүнмөйүнчө, билим алуу өтө кыйын. Эгер сен өз жашооңду башкалардан аз жашаганга даяр болсоң, адамдардын ден соолугу үчүн жоопкерчиликти мойнуңа ала алсаң, медицинага бүт өмүрүңдү арнаганда гана бул кесипти аркалай аласың. Алар эч качан үй бүлөсү менен каалаган учурунда, каалаганча бирге боло алышпайт. Алар конокто 1-2 саат олтурганда жумушка чакыруу келет. Сен бүтүндөй жашооңду врачтык кесибиңе арнап жашайсың. Бул рахат эмеспи? Качан сен бул кесипти тандаганда, кайда баратасың, эмнеге баратасың, абдан талдап түшүнүшүң керек. Башкача болушу мүмкүн эмес. Гүлнар Уметовна, сиздин кызыктуу маегиңизге чоң рахмат. Бүгүнкү күндөгү багынтып жаткан ийгиликтериңиз жана клиниканын алгачкы күндөрүңүздүн жөнүндө өз оозуңуздан угуп жатканыңызга абдан жагымдуу болду. Сизге да чоң рахмат. Өзүмдүн жашоом тууралуу сиз менен канчалаган убакыт аңгемелешкенге мүмкүнчүлүк түзүп бергениңиз үчүн. Адам жарык дүйнөгө келгенде эң алгач кимди көрөт? Төрөттү ким кабыл алат? Ал акушер-гинеколог. Дүйнөдөгү эң бир баалуу кесип экенин таразалап көрсөңүздөр болот. Өтө жоопкерчиликтүү кесип. Талыкпаган эмгекти, сабырдуулукту, дайыма заманбап өсүп өнүгүүнү, профессионализмди талап кылат. Анткени эне менен баланын, эки адамдын өмүрү ушул кесиптин ээлеринин колдорунда. Ушул кесиптин айымдарынын жардамы менен жашоого жаңы адамдын жарык дүйнөгө келүүсү керемет эмеспи? Караңызчы.